Ноокат эли мекенчилдер менен бирге калың журт бир добуштан дал ушул партияга добуш берүү алдында турат. Жергиликтүү эл менен партия лидери Камчыбек Ташиев башында турган талапкерлер жолугушуу өткөрдү. Ноокат эли да мекенчилдерге ак батасын берип, жеңиш тиледи. Кыргызстан деп төгөлүм маңдай терди, кызмат кылгын жөн жүрбө басып жерди. Жанар тоодой тең атылып көкүрөктөр, жалпы журттун бирге куюп акыл кенчи. Бетке айтып, болгон нерсени, чечиле турганды чечип, чечпегенди чече албайбыз деп айтышыбыз керек. Жашырып бекинип, баары жакшы, баары сонун, эч кандай маселе жок, бизде ушундай коммунизм деп отура бербестен. Урматтуу эл журтум, мамлекеттеги эң жаман өнөкөт бул биздин Кыргызстандын баардык бурчунда бир гана, билбейм эми, ноокаттыктардан бүгүн билебиз эмне болуп атканын, силерде деле болуш керек. Бир гана бир айылда, бир райондо, бир шаарда эмес, Кыргызстандын баардык булуң бурчунда, туугандар, эң жаман өнөкөт добуштарды сатуу, сатып алуу болуп атат. Мына коркунуч. Суырып чыксын баарыбызды сүйүү менен сулулган кол. Шайлоодо добуш сатып алуу, добуш сатуу бул кылмыш экендигин биз жазып чыктык. Бул кылмыш. Бирок райондордо, шаарларда жүздөгөн, миңдеген кылмыштар болуп атат. Кана, Ноокат районунда канча адамды добуш саткандыгы үчүн же добуш сатып алгандыгы үчүн жоопко тартылды? Менин билишимче, эч ким жок. Демек, Ноокат районунун акими, шаардын мэри, Ноокат шаарынын милиция начальниги, ГКИМнин башчысы, прокурорлор ушуга өздөрү тиешелүү. Ошон үчүн айтат, өз жериңде, өз элиңде эгерде коррупционерлер чуркап жүрсө, демек, башчың келесоо дейт, башчың келесоо дейт. Мекенчилдер аттандыла, мекендештер тагдырына, эй, мекен. Тагдырдын алып чыгыш үчүн оор жолду, кыйын жолду, ушунчалык азап тозоктуу жолду, достуктун жолун мен тандап алдым. Туугандар, колдой бериңиздер, колдой бериңиздер. Кайсыл бир убактарда депутат болом деп сүрөтүн илгендер, кайсыл бир убактарда добушун сатып алам деп чуркаган коррупционерлер даже депутат болуп отуруп элге пайдасы тийбегендердин баардыгы унутулат. Бирок Садыр унутулбайт, Садыр экөөбүздүн достугубуз унутулбайт. Туугандар, биздин кийинки муундарга бул сабак болуш керек. Көктөр жалпы журттун бирге куюп акыл кенчи, Манас суккан жүрөктөр бирге согуп, мекенчил эл болууга мезгил келди. Силерди Алла Таалам, элим, журтум колдоп, амин. Ушул биздин Амин. балдарыбыз, кыздарыбыз, караңдарчы, кандай жакшына кыздарыбыз, балдарыбыз бар. Элибиз, журтубуз үчүн иштеген Амин. чынчыл, чын жүрөк ушул балдарыбызды депутаттык мандатты алып бергенге баардыгыбыз дуба кылайлы. Амин. Амин. Кандай элдер мекенчил, таанып билген тамырлуу эл мекенчил, кур намыстан акылдуу эл мекенчил, салмактуу, сабырдуу эл мекенчил, камчысы бек кадырлуу эл мекенчил. Кандай элдер мекенчил, жүрөгүндө жалыны бар мекенчил, журтка кошор салымы бар мекенчил, казык кылар каруусу бар мекенчил, ата журтка арзуусу бар мекенчил. Мекенчилдер аттандыла, мекендештер тагдырына, эй, мекенчилдер аттандыла, мекендештер тагдырына, эй. Мекенчил партиясына добуш бер, мекенчил бол.